Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу момун мусулман бир туугандар жана Пайгамбарлар мурасы каналынын катталуучулары, сиздерди кирип келген айт майрамыңыздар маарак болсун. Аллах Таала мына ушул Рамазан айында туткан орозоңуздарды кабыл кылсын жана мына ушул айда жасаган жакшы иштериңиздерди жана таат ибадаттарыңыздарды Аллах Таала кабыл кылсын. Амин я раббал аламин. Аллах Таала мына Рамазан айыны 6 ай кылбады, бир жыл кылбады, 2 ай кылбады, мына айяман ма'дудат, саналуу гана күндөр кылды. Аллах Таала баарыбызды көп көп орозо тутууга кадыр кылсын. Аллах Таала өзүнө ибадат кылууда баарыбызга жардам берсин. Сиздердин дүйнө жана акырет жакшылыктарыңыздарды Аллах Таала көбөйтүрсүн жана балдарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр. Аллах Таала эли жерибизди ар кандай кырсыктардан, балээлерден өзү сактасын. Аллах Таала баарыбызды дүйнө жана акыретте бактылуу пенделерден кылган болсун. Альхамдулиллахи роббил аламин бирахматика я архамар рахимин.